Бир ай мурун Замир Максутов келинчегин колунан ысык чай ичип, улун релин кылыктарына тойбой жытына балкып турган эле. Эми анын баары артта калып, бул бактылуу үй бүлөнүн очогун айтпай келген кырсык өчүрдү. Алтынчы январ күнү күндүзгү саат 11-12 чамасында Бишкек шаарынын түндүк тарабына жайгашкан Аламүдүн айыл менен Бакаята жаңы конушунун ортосундагы жолдо кетип бараткан жеринен Volkswagen Passat үлгүсүндөгү унаа чоң чүй каналына кулап кеткен. Кырсыкка кабылган унаанын ичинде 5 киши бар эле. Алар Замир Максутов, анын жубайы Закира Жанузакова, 10 айлык баласы Нурель жана айдоочу Азамат Жусупов жубайы менен. Айтпай келген кырсыктын айынан 4 киши каза болгон. Көз жумгандардын баары Нарын облусунун тургундары. Бул күнү жалгыз гана аман калган жогоруда сөз болгон Замир Максутов окуянын кандайча болгондугу тууралуу буларды айтып берди. Алтысы күн эрте менен берки жолдош балам телефон чалды, аяктасың деп. Үйдөмүн үйдө болчубуз. Азыр барам аяшыңды салып алып, анан Бакаятадагы Кадырбек деген тең барып, айылчылап келебиз деди. Ошо ойдон чыктык үйдөн, чай ичип алып. Ошо баратып жана андай окуя болду. Ошо сууга кирип кеттик, андан кийин билбейм, эс үчүн жоготтум. Ким алып чыкты, ким кандай кылды. Мени кийин скорый алып барганда ошондой салдым. Андан кийинкисин эсимде жок. Ошо мени ошо бир ошо алдыбыздан чыккан шофер алып чыккан экен. Калган ошо төрттө каза болуп калды. Андан кийинкисин эсимде жок. Замир Максудовдун үшкүрүп коштогон сөздөрүн тыңдаган соң 4 адамдын өмүрүн алып канчалаган адамдардын ыйына айланган жерге сапар тарттык. Мындан кеткен ашып келе ошо шофердон кетип калды. Коркуп кеттиби, ал өзү негизи мурун машина айдап алган бала болчу да. Тетти окшойт да ушундан. Ошондо эле тет жеңге барып эле каналдын кырына киргенде эле бакырышты баары. Ошондо эле көз жумдук, ошондо эле сууга кирип кеттик. Андан кийинкиси эсимде жок. Сиз ошол баягы эмеден машинанын кайсы жеринде отуру десе эле сиз мен эң алдыңкы сиденияда болчумун как раз. Ошондо алас алганда чалкасына түшкөндө мен бери жээк жагында калган экен. Ошондо анан мени сууруп алышкан экен да. Мен андан эсимди билбейм, андан эмне болгон, тигилер өлгөнүн деле билбейм. Кийин мени ошо скорый алып барып антип мынтип эс алтыргандан кийин айтышты, ушинтип морг калып кетти, каза болуп калды деп. Ага чейинкисин. Ал эми бул мырзаны батыр деп айтсак болчудай. Каргашалуу ошол күнү Аманбек Ашыралиев сууга кулап кеткен унааны көрүп, карап тура албай белчесинен сууга түшүп, жардамга муктаж адамдарды сактоого далалат кылган. Тилекке каршы Замирбек Максутовду гана куткарууга алып келген. Башкаларын куткара албай калдым деп өкүнгөнү менен бир кишинин өмүрүн сактап калууда чоң эрдик. Аманбек мырза окуяга күбө катары буларды айтып берди. Биз менен жаныбыздан өтүп тормоз тепкен боюнча эле кирип, анан баягы кичине эмеси жок экен, водительдин күнөөсү болуп калды эми баягы билесиңер да. Анан ала салып барып, 2-3 ала салып барып эле чалкасынан түшүп калды суунун ичине кирип турупчу, жээгине кирип турлу машина. Анан биз өтүп баратканбыз, токтой калды эле, жанында бала чакам бар болчу, жанында дагы бир тууган иним бажам бар болчу, ал болуп токтоп калды эле, жанталашып кирдик биз деле артынан. Анан любой эле адам болсо барып кирмек да, любой эле киши эми өтүп кетпейсиң да. Анан кирип аракет кылдык алып чыкканга. Суу муздак экен, мен белиме чейин түшүп кирип арткы эшикти ачканга аракет кылганга маршрут келип калды бул жерде 28 маршрут бирөөсү. Андан маршрут монтировка алып келди, аны менен ача албай жанталашып атсак, астынан кичине үстүндөгү карап турган кичине балдар айтып калды, байке киши чыгып атат ылдый жактан депчи. Анан мен эметип эле тияк таштап салып кирип астына алып чыктым. Анан ал киши өзү аракет кылып чыгайын дептир, бирок ошол жерге келгенде токтоп калыптыр. Анан алып чыктык, алып чыгып сак кичине жаны бар экен, аны эметип калдык, спасать этип калдык. Анан калгандарын деле аракет кылып ача албай койдук эшикти эстинде. Мындай анан буту менен түшсө дагы бир аракет эме терезе перезени сындырып эмекпиз да. Жабылып калган экен ичине эле машина. Бүт замок туруп калыптыр, анан суунун ичинен аябай кысып коет экен да. Мындай эмесчи. Айнек да сынбайт экен, эшикти ача албай койдум иши кылса. Беркилер менин колуман кармап турду, мен ушу белиме чейин кирип аракет кылып ушу алып кала албай калдык. Ошо өкүнүчтүүсү ошо болуп калды да. Ал жерге барганыбызда чындап эле жол абдан таар экени көрүнүп турду.
Бакаята жаңы конушунун тургуну Наргиза Карымбаева атасы жана туугандарынан дал ушул кан жолдо айрылган. Жылына бир 2-3 жолу жоготуп болот да ушул жерден 10 жолу болду, канча жолу болду? Жылына болот да, обязательно болот. Обязательно кишилер ушул жакта өлөт. Анан биз деген баарыбыз ушу Бакаятанын тургундары жаптырганды суранып атабыз. Анан баякыда ушул жактан келатканда аябай эле жаман болдук. Баякта 4 адам өлүп жатты да. Ичинде кичинекей бала бар экен, ушу кичинекей баланы көрүп алып аябай жаман болдук да. Андан мурун болсо мен өзүмдүн кызыл маршрутка менен өзүмдүн папам 4 бир тууганы менен бир тууганын балдары да 4-тө тең бычка кирип кетип атышат да. Анан кийин көөтпөй эле жананы көрүп атам да, аябай эле өкүнүчтүү окуя болуп атат да. Бияктан деген могу көчөнү жаптырыш керек, же болбосо могу баржурларды бир 2-3 метр ары жылдырыш керек да, могу ака баржур коюш керек да. Баржур койсун, же болбосо биякта вообще жаап салсын да, тиякта көчө бар. Бакаятага кире турганчы, ошо Бакаятага кире турган көчө болгондон кийин зачем бул көчөнүчү? Действительно. Дал ушул жерде буга чейин деле ушул сыяктуу кырсыктар болуп келген. Түн ичинде такси келип туруп могу жолду, могу баржурлар жок болчу анда. Жаш келинди салып алып, баласы менен эми ал клиентин салып жүрүп түшүп кеткен убакыт эме болгон да. Саман деле сурастырсак такси жолду билбейт экен. Биринчи жолу келген. Бар экен да элдер эми ал 5 кол тең эмес да. Айдап кире беришет. Бирок кичине инспекторлор барып наказ айтып, мындай түшүндүрүп иштер болбойт атат да азырынчачы. Жергиликтүү тургундар мындай окуялар качанга чейин кайталанат. Өкмөт эбак эле алдын алганда мындай кырсыктар балким болбойт беле дешет. Акыркы болгон окуядан кийин жергиликтүү бийликке бул жолду таптакыр жаап салышсын же бир тараптуу кылып койсун деп кайрылып жатабыз деген конуш тургундардын сөздөрүнөн улам Бакаята жаңы конушунун квартал башчысы Сүйүнбай Асымалиевке кайрылдык. Буга чейин көп эле болгон кырсык, адам өлүмүнө болуп эме келтирген кырсыктар көп эле болгон. Анан бул могу 4 январда болгондон кийин кырсыктан кийин биз акимиятка, мэрияга кайрылып, алар Аландинский районунун акимиятына кайрылып, ал жерде жапсак жаап саласыз дейт. Элдин талабы ошол жерди кеңейтип да бергиле деген да, жолдучу бычканын жээгин кеңейтип бергиле деп. Бирок азыр эмеге байланыштуу пока одна сторона, бизнес сторона гана кылгыдай кылып жолдун стрелкасын койдуруп, Аландин районунун администрациясы келип ошол жерде баягы сынактарын коюп кетишти. Ошол боюнча азыр эми биз сотко да берип атабыз, эмеге Аландинский сотко эмеге берип ошо ар жактагы жана заборлор жылдырганга. Биздин угушубузга караганда бычканын жээгинен эмеге чейин 25 метр болуш керек экен. 25-50 аны эми соттон чечилет го, кандай болгон. Кырсык кашкабактын ортосунда ажалды айтпай келип, адам баласы андан качып кутула албайт туура. Бирок тиешелүү мекемелер мурда эле көңүл буруп, калың элдин талабын аткарганда жүрөк ооруткан мындай кырсыктар болбойт беле дейт экенсиң. Учурда бул жол бир тараптуу болуп, атайын белгилер коюлган. Бирок айдоочулар ага көңүл бурбастан эки тарапка тең айдап өтүп жатышканын көрүп жаныбыз кейиди. Мына ушундан кийин кырсыктардын болуп жатканына адам баласынын кайдыгерлиги да себеп болуп жүрбөсүн деген ойго жетеленесиң.